Assalomu alaykum, qadrman ko'ruvchilar, Qabarchi 24 kanalining qatnovchilari, omonsizlarmi? 10-may 2020-yil Osh oblasi O'zgon rayonuna qarashli Olg'a ayinina kelib sizlarga sotiluvchi unolarni ko'rsatamiz, sandiqdan biz bilan cho'g'olib turingizlar. Hurmatli ko'ruvchilar, biz o'shantib sotiluvchi unolarning yonida kelib qoldik. Ushbu ayilga kirganda birinchi ko'chadan so'lga qayrilasizlar. Bu köçenin adı Usmanov Mamasalı adında köçeken. Noşul yerde hazır canını arıp sizlere toluk malumat veriyoruz. Bu satılıp jatkan unalar bu yerde hazır üçü oturatıken. Noşul üçü Rusya ülkesinden gelgen unalar. Volkswagen Passat B3 unaları. Üçü iki okşaşken biri Venta. Anı mesela bizden alı savay tronuzlar toluk malumat verip sizlere ekranga telefon numaralarını kaldırıp getiriz. Çalıp baylanırsanızlar bu otal bitti. Alga çüşü Volkswagen Venta unasını görüştüğü turgan bolsoq 93. yılı çıkarılgan iken. Sırtkı görünüşleri jakşı radnoy kraska. Sizlere bir qatar görüştüğüz. Andan kiyin içki avallarında görüştüğüz. Темно синий болгон уна экен. Ал эми объёму 1.8 экен. Мына ички абалдарын силерге жакшылап көрсөтөлү. Алдыңкы панелдери да таза, коробка механика 1.8 объём. Жүрүштөрүнөн дагы силерге көрсөтөбүз, кандай жүрөт. Ички салондору таза. Жакшы айдаган айдоочулар айдаган болуш керек менимче. Баары жайында. Кыймылдаткычтарын дагы ачып бир катар көрүп өтөлү. Кыймылдаткычтары мына ушундай көрүнүштө, монопресс экен. Менимче баары эле таза көрүнөт. Мындай жылдагы унаалар өзүңүздөр билесиздер. Чарчап болбой калат. Ал эми бул унааны жакшы айдаган айдоочу айдаган деп мен айтып кетем силерге. Номери Кыргызстан номери алынган экен. Кыргызстанга оформление болгон. Бул Volkswagen Venta биринчи унаабыз болду. Эми экинчи унааны силерге маалымат берип айта турган болсок, Volkswagen Passat B3 унаасы 92-нчи жылы чыгарылган экен. Бул экинчи силерге барынан бир катар көрсөтөйүн, андан кийин ички салонундагы көрсөтүп силерге толук маалымат кылабыз. Баары бирдей светте экен. Ички көрүнүштөрү дагы аябай жакшы. Негизинен мага мына ушул пассаттардын ичи жагат, аябай кенен. Коробка механика, панелдери дагы көрдүңүздөр, таза. Бүт баары жайында экен. Артқы багажынан да бир көрүп коюңуздар. Мун баары жакшы. Бул жерде запаска дагы бар экен. Негизинен айыл жергесине аябай жакшы унаалардын бири. Биринчи көрсөткөн унаабыз 468-06 Кыргызстан номеринде болду. Экинчиси 215-199 коду менен Россия өлкөсүнөн келген. Ал эми үчүнчүсүн силерге көрсөтөлү, үчүнчүсүн дагы көрүңүздөр. 600 номердеги 198 коду менен сыртынан бир катар көрсөтөйүн, жакшылап көрүңүздөр. Эми ички абалын көрсөтөлү, силерге дагы айтып кетейин. Дөңгөлөктөр, дискалары бүт баары титан экен. Ички абалдары бунусу мына ушундай люктары бар экен. Панелдери жакшы. Коробка механика. 305 000 км жүргөн экен. Пробег айтып кетейин. Арткы көрүнүштөрү дагы мына ушундай аябай таза унаалардын бири экен.
Андыктан келесиздер, каалаган унааңыздарды тандап аласыздар. Эми сиздерге баасын айтып кетели. Ал эми муну терезелин ручкалары баары иштейт экен, жакшы. Баары жайында экен десек да болот. Сатуучунун жанына барайын эмес, сатуучу бир аз жумуш кылып атканына байланыштуу мен өз жумушумду кылып сиздерге көрсөтүп турамын. Эми бааларын четинен сурайлы. Жазгы дөңгөлөктөр турат экен, ал эми мунусунда мен көргөндөй кышкы дөңгөлөктөр турат. Титан диска, родной краска, бүт баары эч кандай краска болгон эмес, жана эч кандай чирик жерлери жок экен. Мен көрүп турамын. Өзүңүздөр дагы келесиздер, көрөсүздөр, бүт баарын байкап алсаңыздар болот. Ал эми сиздерге баасын айтып кете турган болсок, Volkswagen Vento унаанын баасы 160 000 деп айтылып жатат. Ал эми эки Passat'тын универсалдардын бааларын 170 000ден кеми бар. Сиздерге дагы белгилеп айтып кетейин, эки российский номердегине эгер ушул боюнча айдайм өзүбүз оформлять этебиз десеңер, бир аз түшүрүп берет. Ал эми Кыргызстандын номерин алып бер десеңиздер, баарын документтерин, номерлерин бүтүрүп берет сатуучу. Сиздерге канча болгонун айтып кетейин. Орто эсеп менен 15 000 сомдой кетет экен, эгер Кыргызстандын номерин алып бере турган болсо. Сатуучубуз бул биринчи унаалар эмес, ар дайым алып келип сатып жүрөмүн деп айтып жатат. Азыр кырдаалга байланыштуу үйүндө сатып жатат экен. Болбосо базарда гана сатылып жүргөн, Бишкекте сатылып жүргөн. Андыктан келиңиздер, эгер сиздерге жаккан болсо ушундай жакшы унаалардын айылга бап унаалар десек дагы жарашат, алып калыңыздар. Менимче таза жакшы унаалардын бири экен, андыктан шашылыңыздар. Сиздерге мен дагы унааларды көрсөтөмүн. Матиз жана Гетис унаалары бар, Мерседес үлгүсүндө унаалар бар. Ошолордон сиздерге толук маалымат берем, андыктан бизден алыстабаңыздар. Видео жакса лайкты басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Мына урматтуу көрүүчүлөр, биз сатылуучу унаанын жанына дагы келдик. 412 тида экен. Дөңгөлөктөрү аркаңкысы эки дөңгөлөктү. Пассажирский экен. Ич жагын бир сыйра сиздерге көрсөтөйүн. Уна азыр турган жеринен эле көрсөтүп турам, негизи жүрөт, баары жакшы, жайында. Азыр сиздерге мына ушундай кылып көрсөтөм. Эгер жаккандар болсо келесиздер, каалагандай жүргүзүп айдап көрсөңүздөр болот. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 орундуу экен. Мен эсептеп көрүп турамын. Ал эми документ боюнча кандай экен, дагы сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Өзүңүздөр келип көрөсүздөр аны. Мен азыр ичинде болгон орундуктарды санап сиздерге айтып жатам. Мына ушундай. Негизинен тидай моторлору жакшы болот, айдап жүргөндөр билет болуш керек. Простой мотор деп коет, жакшы. Россия өлкөсүнөн келген, Кыргызстан номери алынган. Ошондой болсо дагы Крымдан келген дейт, бирок эч кандай Крымда жүргөн унаалардын чириктери жок болот. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, сиздерге жакшылап көрсөтүп турамын. Сырткы көрүнүштөрүнөн көрдүңүздөр, унаа ордунан жылат, албетте жүрөт, баары жайында. Мен сиздерге ушул жеринен эле көрсөтүп турамын. Андыктан келиңиздер. Ал эми жылын айта турган болсок, жылы кайсы деле? 97 97 жылы чыгарылган унаа экен. Баасын айтып кете турган болсок, баасы 700 000 кеми бар деп айтылып жатат. Албетте кеми болот, келип сүйлөшсөңүздөр, баасын келишип алсаңыздар болот. Сиздерге көрсөтүүчү унаалар мына ушулар болду. Бизге WhatsApp'тан келген унаалардан дагы Жалал-Абаддан көрсөтөбүз, анда бизден алыстабай туруңуздар. Жеу Матиз 2005 жылы чыгарылган. 2005 жылы чыгарылган корейский Матиз. Цвети күмүш түстө.
Абалы өтө жакшы. Мындай чолдору кийгизилген. Коробкасы автомат. Коробкасы автомат. Коробкасы автомат 2005-жылы чыгарылган. Цвети күмүш түстө. Муну алдыңкы салон жактары. Манас радиосу. Чолдор капталган. Бул арты салон арты жактары. Паспортта казайындабыз. Hyundai Getz. Hyundai Getz 2003-жылы чыгарылган. Корейский. Объемы 1.4. Урулган жери жок. Ички салондор. Мой ички салондор. Getz'in artı tutacağım. Tüsü, kümüş tüsü, serebrisi. 2003 yılı çıkarılgan 1.4 abiyomdu. Mekanika kanopkası. Aynikleri varı kanopkamen düşüp çıkart. Havalı ötü jakşı. Maşine Jalabatta. Jalabatta aeroportta Hyundai Getz 2003 çıkarılgan abiyomu 1.4 korobkası mekanika. Assalamu alaikum. Туугандар, кандайсыздар? Ден соолуктар жакшыбы? Орозду кыйналбай орозу айыны өткөрүп жатасыздарбы? Биз сиздерге ушул машинени сатууга чыгардык, кимгедир керектир. Ошол себептен чыгарып жатабыз. Машиненин объему 2607. Халы учас средний. Состояние ушундай. Кимге керек болсо чалыңыздар сүйлөшөбүз. Бары ушул. Туугандар. Вариант жолдору мал жандыкка боло берет. Кочкор. Өгүз торпок. Ол жандыктарга болот. Чалыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү сиздерге көрсөтүүчү унаалар мына ушулар болду. Эгер сиздерге мына экранда көрүп турган Mercedes-Benz 124-чү кузов таза унаа экен, бул дагы мен сатуучунун номерин таппай калдым. Эгер кимге керек болгон болсо,
Жаккан болсо мен номерин таап бергенге аракет кылам. Алгач андыктан экранда мен өзүмдүн номерим, ошого чалып байланышыңыздар. Мен номерин таап бергенге аракет кылам сиздерге албетте. Ошондой эле бүгүнкү онлайн мал базардын сиздерге экинчи каналыбыздан көрсөңүздөр болот, Алам Кабар каналыбыздан. Ошол жактан көрүңүздөр урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар. Сиздер менен Кабарчы 24 каналы болуп жатат. Аман туруңуздар.